саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр кыргыз республикасынын ошол өзгөчө кырдаалдар министрлиги биздин мамлекетибизге чоң сыноолорду алып келген коронавирус илдетине каршы күрөшүү алардың кесепеттерин жоюу боюнча бир топ жумуштарды аткарып атат өзүңүздөр билесиздер республикалык ыкчам штаб түзүлгөн ошол штаб тарабынан өзгөчө кырдаалдар министрлигине бир топ ә, функционалдык милдеттер жүктөүлгөн алардын негизгилери кайсылар бул биринчиден обсервациялык жана госпиалык пункттарды тиешелүү шарттары менен даярдоо бул биринчи ә, милдет экинчи милдет ошол коронавирус илдетине күрөшүү максатында дезинфекциялоо иштерин жүргүзүү үчүнчү ооруларды жана медперсоналдарды үч маал ысык тамак аш менен камсыздоо төртүнчү гуманитардык жардамдарды кабыл алуу аларды сактоо жерине жеткирүү милдеттери ошондой эле өзүңүздөр билесиздер бүгүнкү күндөг иш толук кандуу иштеп аткан семетей госпитализациялык пунктундагы стационардык орундуктарды даярдоо жана ооруларды ар түрдүү шарттарды түзүп берип камсыздоо болуп эсептелинет мен ушулардын негізгілеріне тоқтап кетейін стационардык пункттар бойынша қырғыз республикасының өзгөчө қырдалдар министрлігі ошондой эле жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдары менен биргеликте бүгүнкү күнү жалпы госпитализация күндүзгү стационарлар кечки стационарлар биригип бардыгы жыйырма тогуз миң үч жүз отуз жети орун койка месталар даярдалат бунун госпитализациялык орундарга он беш миң үч жүз 39 орындық, орундук стационардық орындарға 14.231 он төрт стационардық эки жүз отуз төрт төрт жүз он мен жалпы республика бойынша қайсыл региондо канча орындықтар даярдалган кеңенирээк маалымат берейін госпитализацияға жалпы он беш 1213 үч жүз жүз он чүй облысында 1136 orunduk Narın oblusunda, 520 orunduk Talas oblusunda, 1158 orunduk Iskol oblusunda, 2008 orunduk Batkın oblusunda, 1976 orun Jallabat 2915 orun Oş oblusunda, бир миң үч жүз жыйырма алты ош шаарында ошондой эле борборубуз бишкек шаарында үч миң сексен госпитализацияга жалпы орундуктар даярдалган өзүңүздөр билесиздер күндүзгү стационарлар боюнча дагы орундуктарды даярдоо боюнча тапшырмалар коюлган республикалык штаб тарабынан жалпы күндүзгү стационардык орундуктарда он төрт миң эки жүз отуз бир орундук анын ичинен бишкек шаарында эки миң Narın oblusunda 1419 e orunduk. Talas oblusunda 920 e orunduk. Isıköl oblusunda 1655 e orunduk. Batken oblusunda 1237 e orunduk. Jalabat oblusunda 2380 e orunduk. Oş oblusunda 2941 e orunduk. Oş şarında 219 e orunduk. Jana Bishkek şarında 939 orunduk. күндізгі стационардық орындар даярдалған. ал эми түнкү стационардык орундуктар адамдар көп қатталған, биздин атуулдар көп катталган жерлерге биз түнкү стационардык орундуктарды даярдаганбыз бул чүй облысында кырк тогуз нарын облысында Ә, баягыл оорунун баягы көйгөйлі нерселер болгондуктан сексен жети орундук ысык көл облусунда бүгүн он бир орундук ошондой эле бишкек шаарында эки жүз жети жетимиш орундук жалпы төрт жүз жетимиш төрт жүз он жети орундук бул түнкү стационардык орундуктар даярдалган андан сырткары мен дагы ә, дезинфекциялоо иштерине токтолуп кетким келе жатат дезинфекциялоо иш чаралары боюнча кыргыз республикасынын өкмөтүнүн эки миң жыйырманчы жылдын жыйырма экинчи мартындагы номер токсон үч б буйругунун негизинде күнүнө отуз беш кырк даана техникалар ошондой эле жүз отуздан жүз элүүгө чейинки өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өздүк курамы дезинфекциялоо иштерин жер жерлерде atkarı otat. günde 15.383 yolu özlük kuram dezinfeksiyonu çıkan, şana 2876 yolu teknikanın çıkısı boldu. Biz ne özgü çakırdalılar ministerliğinde bu iş, bizden gülümdük e, işimiz gaylandı. Ağır bir rayonduk e, bizim bölümdürdü. Ertemden saat 8'den 8.30'a çeyinke oşol e, nezgilde işler bölüştürülüp özlü kuramla taşımalar koyulup kaysıl jerdi kaysıl e, regionda kança netir kvadrat kança kilometre jellerde dizinfeksiyalar taşımalar koyulup oşol taşımaların negizinde geçinde özgürce kadarlar ministerliğinin açıkları verilip her bir atkarlatkan dizinfeksiyalar işler boyunca Cumhurlar e, yumuşlar, bizim cekil gözümüzde tutadı. Bugünkü de neticede dizinfeksiyon işlerin cüzgünün neticesinde

таблетка түрінде отуз алты бүтүн ондон алты даана хлор ал эми сұйық түрінде токсон тонна 200 жүз литр ушул суюктук хлорлору қолданылды бүгінгі күндө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ушул экинчи толкунуна даярдык даярдоо максатында жүз төрт миң беш жүз алтымыш беш бү ондон үч килограмм тонна суюктук құларлары, ошондой эле сегиз таблетка түрүндөгү құларлар бүгүн ошол 2 толкунга даярдануу максатында кароодо карамакта турат 3 негизги бизге жүктөлгөн милдеттердин бири бул ушул госпитализацияда буга чейин ушул обсервацияларда жаткан биздин жарандарыбызга 3 маал ысык тамак аш менен камсыздоо милдети жүктөлгөн кыргыз республикасынын Аймағында коронавирус инспекциясының жайлысына қарсы көресі, анық көресіпттерін жойу ойынша, оперативтік штаттың 2020 жылдың, 24 мартағындағы номер 4 жанай 2020 жылдың 6 апреліндегі номер 17 протоколдық ташымыларына ғылайық. Жалпы обсервация жанай ғаспелесі жатқан 33 032 жаранға 779 034 порция тамағашы берилди бүгүнкү күндө кеткен чыгым отуз сегиз миллион үч жүз отуз бир миң сомду түзүп атат андан сырткары өзүңүздөр билесиздер биздин жарандардан сырткары ушул кызыл зонада күнү түнү иштеп аткан биздин медициналык кызматкерлерибиз бар ошондой эле ошол кызыл зонада иштеп аткан медициналык кызматкерлерге күнү түнү жардам берип аткан чарбалык иштерди турмушка ашырып аткан өзгөчө кырдаалдар министрлигине ошондой эле кызыл зонадагы тартипти карап күнү түнү иштеп аткан ички иштер министрлигинин кызматкерлерине дагы өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан үч маал ысык тамак берилип атат андан өзіңіздер білесіздер, билесиздер мына ушул илдет башталгандан бери биздин мамлекетибизге ошондой эле бизден башка мамлекеттерге бир топ гуманитардык жардамдарды жеткирүү келген гуманитардык жардамдарды жерлерине адрестүү түрдө жеткирүү милдеттери коюлган мен ушул эл аралык уюмдардан жалпы суммасы өзгөчө кырдаалдар министрлигине 9 миллион сомдук ушул коронавирус илдетине каршы күрөшүү үчүн жеке коргонууч каражаттар жана дезинфекциялоо иштерин жүргүзүүгө клорлор жардамдар келди чет мамлекеттерден келген гуманитардык жардамдар боюнча өзбекстан республикасынан эки жолу жалпы суммасы беш жүз жыйырма бир миң жети жүз токсон сегиз миң долларлык түзгөн жардамдар берилди бунун ичине айтып кете турган болсок буудай уну эки жүз 2.000 тонна бұғдай ұны, қорғаучы каминезон 9.500 дана, медисинал беткап 12.000 дана, медисинал қолқап 25.000 дұп, қорғаучы көзейнек 500 дана, пирометр 200 дана, хлор 45 тонна жана басқалар. Бұғдай ұндары ұшыл медисиналық, бүт қаражаттар, тийиштүү мамлекеттик органдар тарабынан мисалы үчүн буудай уну эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлинин буйругунун негизинде кайсыл регионго тоннадан ұн жеткізіліш керек ушулардын буйругунун негізінде жіберілді ал енді келген медициналық ушул коргоочу қаражаттар кыргыз республикасынын саламаттык сақтау министрлігіне толық түрден өткөрүлүп берилди Ана сырткары биздин ушул бир эле чет мамлекеттерден эмес биздин өзүбүздүн кыргызстандагы жеке менчик иш кылымдардан биздин жарандар тарабынан жана мамлекеттик мекемелер тарабынан өзгөчө кырдаалдар министрлигине да бир топ жардамдар берилди буларды айтып кетпесек болбойт бул коргоочу костюмдар үч миң даана медициналык бет каптар элүү миң даана бул бир жолу колдонулучу медициналык бет каптар кол каптар сегиз миң жуп коопсуздук көз айнектери тогуз жүз термометр жүз отуз беш даана хлор он төрт миң сегиз жүз элүү килограмм антисептик 28.550 кг, килограмм күйүүчү майлоочу материалдар 1060 миң алтымыш литр тегерегинде эми чет мамлекеттерге кыргызстан тарабынан жиберилген гуманитардык жардамдарга токтолуп кетейин кыргыз республикасынын өкмөтүнүн атайын буйругунун негізінде жалпы ошол өзүңүздөр билесиздер өзбекстан республикасынын сардобин ә, баягыл ә, суу жарылып кетип бір топ ошол жерде жарандар үйсіз калып ә, тала егіндері бір топ жабыркаган ошонун негізінде, 8 майдагы жүз алтымыш бешинчи буйруктун негизинде он беш миллион жети жүз жетимиш бир бүтн тогуз миң сомго он үч өзбек республикасына эки миллион алты жүз сексен бир бүтүн сом таджикстан жана афганистан ислам республикаларында жайланышкан биздин этникалык кыргыздарга жардам берүү боюнча чечимдер чыгып бул жардамдарды биз жер жерлерине жеткирдик өзбекстан республикасына кандай жардамдар берилди өзбекстан республикасына миң тонна цемент 100 тонна күрүч он тонна өсүмдүк майы ал эми тажикстан ошондой эле афган Э э республикасындағы чоң және кіші памерде жашап жатқан этникалық қырғыздарға жалпы 23 тонна будаи ұнын, э Тәжік 200 тонна будаи ұнын, ә, э дана адиалдар, 550 э ә, дана ә, э коробка тазалық қаражаттары ошондой эле эки жарым тонна өсүмдүк майлары он тонна күрүч жиберилген бүт баардыгы ушул берилип аткан гуманитардык жардамдар келип аткан гуманитардык жардамдардын бүт баардыгы өкмөт тарабынан түзүлгөн атайын комиссиянын негизинде жүргүзүлөт эч кандай күмөн саноо болбош керек келип келіп жардамдар дагы біздің мамлекеттен басқа мамлекеттерге жиберилип аткан жардамдар бүт баардыгы ар жараға жете тұрған қылып әрбір бир мамлекеттик органдын мүшелері кіргізілген ошол комиссиянын мүшелері жерине барып жеткіріп қайра қайтып келісті өзіңіздер білесіздер жалпы біздің ушул өзгөчө кырдаалдар министрлигине ушул пандемия катуу күчөп биздин ушул үшіл жер жерлерибизде айрыкча биздин борборубузда ассервацияға орындықтар жетпей калганда ата республикалык штабтын чечими менен мурунку қо, америка кошмо штаттарынын ганси авиабазасын ошол обсервацияга госпитализацияга ылайыкташтырып кайрадан оңдоп түзөө ремонтторун ишт жүргүзүү эки жумалык мөөнөт берилген өзгөчө кырдаалдар министрлигине ушул борборду эки жуманын ичинде биз толук өздөштүрүп кайрадан ремонтторун өткөрүп тийиштүү шарттарды түзүп бүгүнкү күндө ошол жерде бир миң үч жүз беш орун обсервация жана госпитализация даярдалган бүгүнкү күндө ал жерде өзүңүздөр билесиздер урматтуу телекөрүүчүлөр биздин ушул оорудан катуу ооруп аткан жарандарыбыз дагы ошол жерде дарыланып бир тобу жакшы болуп үйлөрүнө чыгып кетип атат андан сырткары ошол реанимациялык орунду даярдоо боюнча тапшырма коюлган бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаалдар министрлиги ошол семетей обсервациясында элүү орундук реанимация орындарын даярдалды бүгүнкү күндө медициналык бүт баардык каражаттар менен камсыздалган биздин ошол жердеги ооругандар ушул реанимацияда бір топ дарыланып, жакшы болуп үйлөрүнө чыгып кетип аткан мезгилдерди көрүп атабыз андан сырткары өзүңүздөр билесиздер біздің жүз он кызматыбыз бар жүз он эки кызматыбызга жалпы он сегизинчи марттан тартып бүгүнкү күнгө чейин ошол коронавирус илдетине байланыштуу суроолор келет жалпы кырк сегиз миң эки жүз жыйырма алты жолу чакыруу келип түшкөн чалууларга биздин кызматкерлер тарабынан тиешелүү консультациялар берилип жардамдар көрсөтүлүүдө ошондой эле жүз он эки кызмат тарабынан коронавирус оорусун алдын алуу максатында 2020 миң жыйырманчы жылдын мартынан тартып бүгүнкү күнгө республика бойынша түз эфирди үзүү барасча айтканда перехват деп коебуз каналдарды жүрүп аткан мезгилинде токтотуп элге кабарлоо берүүлөрү уюштурулду бүгүнкү күнгө түз эфирден кырк сегиз жолу кабарлар берилди булар ушул ктрк ала тоо жыйырма төрт баластан ктрк музыка лтр нтс бешинчи канал пирамида орт жана башка ә, каналдар аркылуу ошондой эле уюлдук байланыш операторлору аркылуу жыйырма сегиз жолу смс билдирүүлөр жиберилген ә, бир топ ә, суроолор ә, бар ә, өзгөчө кырдаалдар ә, министрлигине кыргыз республикасынын өкмөт тарабынан бөлүнүп берилген каражаттар боюнча мен токтолуп кетейин ә, бөлүнүп берилген акча каражаттары боюнча кандай жолдор менен иштетилип атат мен ошондо токтолуп кетейин жалпы өзгөчө кырдаалдар министрлигине атайын эсептен спец деп коебуз бул кыргыз республикасынын өкмөтүнүн буйруктары менен гана бөлүнөт жалпы эки жүз тогуз миллион сегиз жүз жетимиш тогуз бүтүн ондон жети миң сом бөлүндү жана бүгүнкү күндө толук каржыланды расчеттук эсепте коронавирус илдетине ушул бөлүнгөн акча каражаттардан жыйырма миллион үч жүз жыйырма үч бүтүн ондон сегиз миң сом акча каражаты турат колдонулган акча каражаттары кайсыл жактарга сарпталды тамак аш менен камсыздоодо мен жогору жакта айтып кеттим отуз сегиз миллион эки жүз кырк эки миң жүз миң сом жүз сом каржыланды дары дармектерге анын эсебинен антисептиктерди дозаторларды бет каптарды кол каптарды жана башка нерселерди дезинфекциялоо Ғо, жалпы сегиз миллион жети жүз отуз алты миң сом акча каражаты жумшалды андан сырткары күйүүчү майлоочу майларга он үч миллион алты жүз сексен эки бүтүн эки миң сом акча каражаттары каржыланды товардык материалдык баалуулуктарга хлорлорду орундуктарды боюнча матрастарды кроваттарды шейшептерди идиш аяктарды дезинфекциялоо аппараттарын сатып алууга отуз тогуз миллион сом тегерегинде акча каражаты жумшалды жеке коргонуучу каражаттарды сатып алууга төрт миллион төрт жүз он беш бүтүн ондон жети миң сом акча каражаттары негизги каражаттарга мисалы үчүн ошол обсервация орундуктарына жайланышкан ушул биринчи жанагы биздин башка мамлекеттерден келип обсервацияда он төрт күн турушкан ошол мезгилдерде биздин жарандарыбызга муздаткычтарды кир жуугуч машиналарды жана телевизорлорду жана башкаларды сатып алып берүүдө эки бүтүн үч миллион сом ақша-қаражаттары жумшалган андан сырткары мен жоғары жақта айтып кеттім, ганси америка кошмо штаттарынын авиа авиабазаны ошол семетей обсервациясына айландыру ойынша, екі жұмалық мөөнөт берілген, жалпы 46,2 миллион ақша-қаражаттары бөлініп, 1,305 орындық екі жүз беш орундук даярдалды гуманитардык жардам көрсөтүүгө жалпы он беш миллион жети жүз жетимиш бир бүтүн ондон тогуз миң сом акшч каражаты мен жогорукта токтолуп кеттим андан сырткары биздин ошол билесиздер дезинфекциянын негизинен региондордо шаарларда биздин өрт өчүрчү машиналардын бир бөлүгүн ушул дезинфекциялык жумуштарды жүргүзүүгө жумшап атабыз натыйжада биздин ошол өрт өчүчү машиналардын хлордун менен сууну аралаштырганда бир топ щелочь болот булар биздин баягы насостордун резиналарын кээ бир темирлерин жеп коюу щелочь байкалып атат ошонун эсебинен өрт өчүүчү автоунааларды суу сордуруучу насосторуна он төрт бүтүн ондон сегиз миллион акча каражатын койгонбуз бул акча каражат азыр биздин счетто турат семетей пунктына, пунктуна борборлоштурулган қысқылтек системасын орнотконбуз буну билесиздер ошул коронавирус илдетине кабылган пневмония илдетине қалдыған биздин жарандарыбызга ошол кычкылтек аябай өзүнүн жакшы жардамын берип атат ошондуктан жалпы ошол семетей госпитализациясында дарыланып аткан биздин жарандарыбызга борборлоштурулган ошол кычкылтек системасын орнотуп бүгүнкү күндө сегиз метр куб кычкылтек менен толук турат биздин ошол жерде жайла жатып аткан жарандарыбыз ушул кычкылтек менен бүгүнкү күндө дарыланып атышат кычкылтек берилип атат буга жалпы алты бүтүн үч миллион сом ақша қаражаты жұмсалған Біздің ушун менен биргеликте өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өзүнүн дагы топ жумуштары бар мен ал жумуштарды ушул коронавирус илдети менен арқасында аркасында баягындай экинчи планга калып кетти десек болбойт биз өзүбүзгө жүктөлгөн милдеттерди дагы жыл сайын аткарып аткан иштерибиз дагы өзүбүздүн графигибизге жараша атқарып атабыз мына өзүңүздөр билесиздер быйылкы жыл бир топ нымдуу жана ысык жылдардан болуп атат көп жерлерибизде айрыкча өлкөбүздүн ошол түштүк жактарында ошондой эле нарын облусунда бир топ нөшөлөгөн жааган жамгырлардын аркасынан мөөндүрлөрдүн жааганынын аркасынан бир топ селдер катталып атат ошол селдерди алдын алуу жана аларды ушул кесепеттерин жоюу боюнча дагы өзгөчө кырдаалдар министрлиги күнү түнү өз жумуштарын аткарып атат мен бир эки нерселерге токтолуп кетейин ушул аймактарда катуу жаан сел жүрүп кээ бир турак жайлардын короолоруна суу кирген ички чарбалык жолдор кум шагылга толуп эгин сел каптап ыңгайсыздыктар жаралды адам өмүрүнө коркунуч болгон жок бирок айта кетсем ысык көл нарын ош жалал абад баткен облусунун кээ бир райондорунда сел жүрүп жеринде өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам топтору жарандык коргонуу комиссиясын жана жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте селдин кесепеттерин жоюу боюнча иштер жүргүзүлдү өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жарандык коргоо кызматтарынын күч каражаттары ошондой эле жергиликтүү тургундар менен биргеликте жумуштар аткарылды жана мындай жумуштар уланат кошумчалай кетсем ушул жогору жакта айтып кетип аткан ушул кесепеттердин аркасынан ә, бир топ ә, биздин объектилерибиз корголду ә, десем жаңылышпайм ә, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин негизги милдети болгон табигый кырсыктарды алдын алуу иштери solgundan çok alt ayın içinde 248 ay bekledi cumhurçuru 182 ay bekledi cumhurstar bugün günde tol bitkörüldü. Natijada çarpısından 10507 kocalık 3417 gektir çarpı ayantarı 10 mektep 6 bala 5 fab 21 lep 3 meçit бир устакана бир стадион жети көпүрө бир насостук станция жана бир суу өчө табигый кырсыктардан корголду биздин жумуштарыбыз уланат урматтуу телекөрүүчүлөр ошол коронавирус илдети менен күрөшүүдө өзгөчө кырдаалдар министрлиги дагы күнү түнү иштеп ушул өзүбүздүн жарандарыбызды ушул илдетке чалдыктырбастан алып калуу боюнча күнү түнү иш алып барат Бұл боюнча дағы мындан кейін дағы иштерди улантабыз